саламатсыңарбы балдар онунчу класстар үшін физика предмети бойынша кийинки телесабагыбызды баштайбыз балдар біз силер менен бүгүнкү өтүлүүчү дағы көп нерселер менен Андықтан андыктан ар дептер қалем саптарың даярдап көңүл бұрып, екранға жақынырақ отургула Ал немесе балдар даяр болсоңор сабагыбызды баштайлы Келгілі алғач бүгінкі өтүлүүчү жаңы глава бойынша кичине түшүнүк алалы Бүгінгі біздің сабагыбыздын темасы Ньютонның закондору күч жана масса бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө балдар ньютондун биринчи екінші, жана үшінші закондор менен таанышабыз жана ошону менен бірдікте күч жана масса генен кененирээк түшінігі алабыз жана бұл экранда көрініп тұрған теманын физикалық маанисин түшүнүү менен күнүмдүк жашоодо пайдалана билүүнүн касиеттерин үйрөнөбүз балдар кинематиканын негиздери бөлүмүндө ар кандай кыймылдарды мүнөздөөчү чоңдуктар менен таанышабыз кыймылдын түрлөрүнө жараша ал чоңдуктар турактуу же өзгөрмө болоорун багытка ээ же багытка ээ эмес экендигин байкадык нерселердин кыймылы качандыр бир кезде башталат же токтойт алар өтө -өт тез же жай болуп өтөт бул учурда ылдамдык өзгөрөт демек ылдамдануу пайда болот ылдамданууну таба билүү маанилүү ал үчүн ал кандайча жана качан келип чыгарын билүү керек бул суроолордун бардығына механиканын динамика бөлүмү бөлүгү жооп берет динамиканын закондору галилей баш болгон көп окумуштуулар тарабынан ачылган жана изилденилген бирок ал закондорду топтогон тактаган жана ирээтке келтирген англиялык окумуштуу исак ньютон болгон ошондуктан динамика закондору ньютондун закондору деп аталат динамиканын негиздери динамика грек сөзүнөн алынган динамис күч дегенди білдіреді. Нерселердің өз ара аракеттенишүүсүнүн закон оқырты окутуп үйрөтүүчү механиканын бир бөлүмү динамика деп аталат Нерселердің өз ара аракеттенишүү дегенди балдар біз кандайча түшүнөбүз дегелі эле аракеттенишүү деген сөздү физикада биз көп жерде колдонобуз заттардын зарядтардың заряддардын аракеттенишүүсү же болбочу болсо жөн гана күчтөрдүн аракеттенишүүсү деп көп жерде колдонуп келебиз эми ушу аракеттенишүү деген өзү кандай түшүнүктү берээрдигин түшүнүп алалы аракеттенишүү кандайдыр бир чектешкен эки заттарды түзгөн молекулаларынын өз ара аракеттенишүүсү болуп бул тартышуу же түртүшүүсү болуп эсептелинет эгерде эки заттын молекулалары чектешсе эки гана нерсе жүрөт ал жерде же тартышат же түртүшөт натыйжада биз буларды аракеттенишүү деп атайбыз көрсө үші. Заттардың тартышкан жана түртүшкөн абалдары абалдарын айтсак болот экен анда нерселердин өз ара аракеттенишүүсү демек эки нерсе жөнүндө кеп болуп жатат закон ченемдүүлүктөрүн окутуп үйрөтүүчү механиканын бир бөлүмү бул динамика деп аталат экен балдар Бұл бөлүмдү биз нерселердин кыймыл закондорун окуп үйрөнөбүз башкача айтканда эмне үчүн нерселер бир учурда тынч абалда болот же түз сызыктуу бир калыпта кыймылга келишет ал эми башка учурларда ылдамдатылган же тескерисинчесин акырындатылган кыймылга келишет эң жөнөкөй учурдан баштайлы қандай шартта тынч тұрған нерсе кыймылга келет башкача айтканда ал нерсенин 0 нолдон баштап қандайдыр бир чоңдукка жетет инерция кубулушу Бұл бул суроого күндөлүк байкоолор же тажрыйбалар жооп берет мисалы жерде тынч жатқан топталалық ал топты бирөө тепмейинче же ал топко кыймылдагы башка топ келіп урмайынча же ал топты бирөө таяк менен чапмайынча же ага шамаал таасир этмейинче жана башка кыймылга келбейді. тынч тұра береді. ал топ өзінің өзі кыймылга келбейді. демек тынч тұрған нерсе аға башқа нерсе таасир өз ылдамдығын өзгертпейді балдар мисалы ырғытылған топ жерден тартуу күчүнүн таасиринен же шамаалдын таасиринен же дубалга келіп дейсі, дубал тарабынан таасир еткен күштін натыйжасында өз қымыл бағытын өзгөртөт түсіретті көріп турабыз тез чуркап келе жатқан адам бақтайланып айланып өтүү аны колу менен қармап тұрып, өз кыймылынын бағытын да өзгөртөт ошентип арқандай нерселерде анын ылдамдыгын чоңдугунда сактоого умтулуу қасиеті таандык нерсе өз ылдамдыгын башка нерсенин таасири алдында ганакей өзгөртө алат тышкы күчтөр таасир этпегенде нерсенин тынч абалы же бир қалыпта кыймыл абалын сактоо бубулушу инерция деп аталат инерция латын сөзү бизче которгондо иш арекетсіз дегенди түшүндүрөт Бұл ачылышка алғачықлардан болып, галилея галилей өзүнүн чоң салымын кошкон балдар эмесе балдар ньютондун законына законуна кайрылалы эгерде нерсеге эч қандай күч таасир этпесе же таасир эткен күчтөр өз ара компенсациялашшса тактап айтканда тең салмакта болушса нерсе өзүнүн тынч абалын сактайт балдар тактап айтканда деги эле тынч турган нерсеге качан сырттан күч аракет этмейинче ал өзүнүн тынч абалын сақтап тұра берет муну биз балдар күндөлүк жашоодо көп эле кезиктиребиз экинчи учурун карайбыз эгерде нерсеге эч кандай күч таасир этпесе же таасир эткен күчтөр өз ара компензацияланышса нерсе өзүнүн түз сызыктуу бир калыптагы кыймыл абалын сактайт мынакей балдар Бұл ньютондун бірінші закону болуп эсептелинет Егерде нерсеге башқа нерселер әрекет етпесе, же әрекет еткен күчтөр өз ара нерсе өзінің тынч абал же түз сызыктуу бир калыпта деп Исаак ньютон тарауынан зілденілген закон катары кабыл мұсып алдар. Бұл ньютондун биринчи деп атылады ньютон Исаак англиялық физик жана математик ал тарабынан нерселердин кыймылынын негізгі закондору жана тартылуу закону жарыктын көп касиеттери изилденилген жана ачылган жогорку математиканын маанилүү бөлүмдөрү иштелип чыккан балдар мынакей ушул Исаак ньютон тарабынан эми күч күчтөрдүн түрлері балдар абдан көп Аға мисал табият күчү аскердик күч Псих, ә, психологиялық күч ерік күчі, юридикалық күч жана жақшылықтың күчі. демек балдар биз жашоодо көп деген түрлерін билебиз жана аларды өзүбүздүн күнүмдүк жашообузда қолдонып келебиз мынакей бүгінгі сабагыбыздын негізгі мақсатында балдар біз ушул манесін физикалык маанисин түшүнөбүз болбосо біз күч деген сөздү көп де келет Бір нерсенің башқа нерсеге жасаған әрекетін ченин мүнөздөөчү физикалық вектардық чоңдық да? күч деп аталат күч F тамғасы менен белгиленет балдар бұға чейік чейинки сабақтарыбызда вектордук чоңдық турасында кеңири біз. демек күч бағытқа, жана сан маанисине екен. экен біз аны қандай чоңдық деп атайт біз, вектордук чоңдық деп атайт біз, балдар масса ньютондун биринчи законунда белгилүү болгондой ар түрдүү нерселер ар кандай өлчөмдө инерциялык касиетке ээ эгер бири жүктөлгөн экинчиси эгер бирине жүк жүктөлгөн экинчисине бош бирдей машинелер бир мезгилге бир мезгилде тормоз берсек анда бошу тезирээк жүгү бары кийинчерээк бир топ өтіп өтүп барып анан токтойт демек жүктөлгөнү өз ылдамдыгын жайыраак бошу тезирээк өзгөрттү жүктөлүүнүн ылдамдануусу кичине болушу чоң кичине бошунуку чоңураак башкача айтканда жүгү бар инерттүүрөөк жүгү жогунун инерттүүлүгүнө салыштырмалуу кичине нерсенин инерттүүлүк сан жағына мүнөздөө үчүн масса түшүнүгү киргизилет масса деп нерсенин инерттүүлүк ченин айтабыз демек жүктүү машинанын массасы чоң бош машинанын массасы кичине массасын м чоң тамга же кичинекей м тамгалар менен белгилейбиз деп масса нерсеге аракет эткен күч менен ал Э болгон ылдамдануунун ортосундагы байланышты мүнөздөөчү чоңдук болуп эсептелинет масса скалярдык чоңдук демек ал сан мааниси менен гана аныкталат массаны ченөө үчүн куралдуу рычактар тараза экендигин билебиз масса м тамгасы менен белгиленип бирдиги үчүн си системасында 1 килограмм алынат балдар эмесе инертүүлүк дегенге кичине токтоло кетели балдар Дегеле біз масса инервтүүлүктүн чені деп канаке окуп үйрөнөбүз Бірок инервтүүлүк эмне экендигин жақшылап көп биле бербейбиз эми инервтүүлүк деген эмне егерде эгерде салмагы чоңураак адам жана жаш бала өкө сүзүшө кетти деп элестетели Салмағы чоң адам бир аз эле артка жылышы мүмкүн ал эми аз жаш бала кайрадан ошондой ылдамдык менен артка кайтышы демек балдар анда біз айтабыз бұл жерде инерттілік қай жерде болып атат Инерттілік салмағы чоң массасы чоң бирок ылдамдығы аз болған кишинин инерттілігі чоң болып атат инерттүүлүккө ээ болуп атат ал эми массасы аз ылдамдануусу жогору болған нерселердин инерттілігі жоқ болады балдар ан инерттілік бұл инерттілік качан ғана екі нерсе бір-бірімен менен ошол нерселердин массасы чоң бирок ылдамдығы кичине болуп қалса, алар бизди аларды біз инервтүүлүккө ээ деп айтабыз балдар демек біз массаны табыш үчүн мынакей ушундай жол менен тапсак болот мындан башка да бир жолдор бар атап алсак массаны аныктап алыш үчүн биринчи кезекте сөзсүз түрдө балдар таразаны колдонобуз жана ошону менен бирдикте Ә, физикалық ә, формулалар менен де таап алабыз формуласы менен да табабыз Ньютондың екінші законының математикалық түрде түйіндірілген формуласы менен да табабыз табап ала беребиз бирок инерттілік деген мынакей маңесі балдар ушунда болып эсептелинет ньютондун екінші закону ньютондун екінші законунда а барабар бір м деп ала турган болсок анда а барабар болот фге а бул кайсы чоңдук ылдамдануу дегенди билебиз жана F бұл күч а барабар бар, F бөлүнгөн м деген форманы алабыз балдар а а ылдамдануу бирдиги қатары ұм, метр секунда квадрат алынат ф күч бирдиги катары бир ньютон алынат ал эми м масса бирдиг катары эмне алынат албетте 1 килограмм алынат андан фти таба турган болблсок f барабар m көбөйтүлгөн а деген формда келип жат. Бұл балдар ньютондун экинчи законына математикалық түрде туюндурулушу болып эсептелинет анда еткен күштін тазірінде, таасиринде алған ұлдамдан ылдамдануусу ал күштін чоңдығына түз ал массасына тескери пропорциялаш болот балдар Бұл Ньютонның екенші законы деп атылады. F бара M көбейтілген A болу тұрған болшы олса, анда F бара F1 F2 F3, F4 кеті өрет балар күштерін түрлеріне қарата. Анда F бара M көбейтілген A болу дедік. болшы олса. Нерсеге арекет еткен бағардық күштердің тен арекет еті үсі, нерсенің массасы менен ошол тен арекет еті күш берген ғылдамдануының көбейтіндісіні бара бар бул ф барабар м көбөтілген а деген формула турасына болуп жатат сөз кайра кайталайбыз ф барабар м көбөйтүлгөн а анда нерсеге аракет эткен баардык күчтөрдүн тең арекет аракет этүүчүсү нерсенин массасы менен ошол тең аракет этүүчү күч берген ылдамдануунун көбөйтүндүсүнө барабар emmesi Newton'un üçüncü zakonuna gumül bölülü. m 1 bara var, A 2. M1, birinci arabanın masası, m 2 ikinci arabanın masası. Alemi A1 bu birinci arabvanın ıldamdanusuyla vatayıız. Aleemi A2, ikinci arabanın ıldamdanusu. Andaa baravardayız bu forlan. m1 бөлінген m2 барабар a1 бөлінген a a2 бөлінген a1 формуласын бардасақ, m1 көбейтілген a1 болады, турабы? Білейізбіміз, ә? Әлдемі барабар m2 көбейтілген a2 болады. Емі анда м m1 көбейтілген a1 барабар минус m2 көбейтілген a2 деген форманы алатық екенбіз, дағы. m1 көбейтілген a1-ден барабар f1 делат кеміз. Бұл f1 бірінші ошарық арабаға қажет еткен күш, екіншісін қарайбыз. m2 көбейтілген a2 f2. Бұл не? Бұл екінші арабаға қажет еткен күштің дегенде дегенді Анда F1 барабар минус F2 деген формула келіп жат кемалдарым. Емі F1 барабар минус F2 ден екі арекеттен әрекеттеніші, күчтөрі модулдары бойынша барабар, жана бағыттары бойынша қарама қаршы болушат. Мындан неріседің әрекеттің эки жактан тең болушу башкача айтканда түгөйлүү күчтөрдүн пайда болушу шарттуу көрүнүш аракеттенүүчү күчтөрдүн касиеттери эмнелерге көз каранды үші күчтөрдүн касиеттери бир түз сызыкта бойлото аракеттенишет чоңдуктары боюнча бар болушат багыттары боюнча карама каршы болушат бойынша боюнча бирдей күчтөргө ээ олышады, екі башқа нерсеге келген болады, жана ошондуктан өз ара компензацияланышпайт дейт балдар Бұл F1 барабар минус F2-ге карата айтылған негізге түшүнүктөр ньютондун үчүнчү законуна лайық, екі нерсенің өз ара аракеттениши учурында Al iki güçtün yaratılışı bir dey bol oru belgülü, belgüle Misalı, eğer bir neresi ikincisine serp bilgiç güçümenen tasir etse, anda ikinci nerse de birincisine o şonda öyle serp bilgiç güçümenen tasir etet. Bir tüz boylota hareketten iş et, deyip çatkamız balılar эми табияты боюнча бирдей күчтөр Бұлар магнит талаанын аракеттери электромагниттик талаанын аракеттери жиптин терилүү күчү жана серпилгич күчтөрү болуп эсептелинет балдар биз жогоруда көрүп турган жогоруда айткан ә, мисал келтирген ә, бир топ нерсенин аракеттери балдар биз буга чейин баары менен таанышканбыз эми ньютон үчүн законун колдонулушу мынакей эң алгач биз төмөн жагында турган аркан тартышып жаткан балдарды мисал кылсак болот экен балдар булардын күчтөрү бирдей бирок модулдары боюнча карама каршы деп жатабыз демек модулдары боюнча карама каршы дегенибиз арканды эки багытта тартылып жаткандыгын айтсак болот экен ал эми бирок арканга аракет эткен күч кандай бирдей танкадан атылып чыккан ок бул дагы модулдар боюнча карама каршы ал эми багыттары боюнча бирдей жана ошондой эле снаряддардын атылышы ракетанын учуп чыгышы булардын баардыгы тең ньютондун үчүнчү закондоруна мисал болуп бере алат балдар бирок нерселердин өз ара аракеттенишүү учурунда таасир эткен күчтөр ар кандай нерселерге аракет этишет ошондуктан алар бири бирин тең салмакташтыра албайт муну дайыма эске тутуу керек бир гана нерсеге же туюк системада аракет эткен күчтөр гана бири бирин тең салмактай алат келгиле балдар анда эмесе баарыбыз биргеликте суроолорго жооп берели биринчи суроо динамика грек сөзүнөн алынган бизче эмне дегенди де билдирет аракеттенишүү күч өз ара тартышуу тынч абал кайсынысы да ойлайсыңар? азаматсыңар туура таптыңар деп ойлойм күч деген сөздү билдирет экен азаматсыңар кийинки суроого жооп беребиз нерселердин өз ара аракеттенишүүсүнүн закон ченемдүүлүктөрүн окутуп үйрөтүүчү механиканын бөлүмү эмне деп аталат суроону жакшылап кунт коюп угабыз балдар нерселердин өз ара аракеттенишүүсүнүн закон ченемдүүлүктөрүн окутуп үйретуші механиканың бөлімі эмне деп аталат асы кинематика, бысы статика высы механика гсы динамика Қанаке, кайсынысы деп ойлайсыңар, азаматсыңар туыра таптыңар деп ойлойм бұл динамика бөлімі болуп эсептелинет мынакей біз бүгінден баштап балдар силер динамика бөлімін окуп атабыз тышкы күчтөр таасир этпегенде нерсенин тынч абалын же бир калыпта кыймыл абалын сактоо кубулушу эмне деп аталат асы инерция бұсы инерттүүлүк а асы... бс статика вс күч кайсынысы деп ойлойсуңар азаматсыңар балдар мен сілерді тура тапты деп бұл Бұл инерция кубулушу деп аталады. азаматсыңар кийинки суроого Егер Егерде нерсеге башқа нерселер аракет етпесе, же арекет еткен күштер өз арай компенсацияланышса нерсе өзінің тынч же түз сызықты бір қалыпта кыймыл сақтайды. Бұл бул кимдин закону а галилей б архимед в ньютон г кулон менимче бул суроону баарыбыз билет болушубуз керек азаматсыңар балдар бар ұз таптык деп ойлойым албетте бұл Ньютонның законы. Кейін суроого жоу беребиз күч қандай чоңдық. Асы скалярдық, бсы вектордық, вс эч кандай емес. ээ эмес асы скалярдық чоңдық, бсы вектардық чоңдық, Всы еч қандай чоңдука емес. Біз мұна мынакей күч турасында бүгін күй эле өттүк демек бар тең таптықты деп азаматсыңар бұл, вектордук чоңдук эмне үчүн себеби са мааниси менен бирдикте багыты кошо көрсөтүлгөн чоңдук болгондуктан биз күчтү вектордук чоңдук дейбиз ф тамгасы менен белгилеп башына жебече белгисин коюп жана анын бирдиги катары 1 ньютон алынаардыгын түшүндүк балдар эмесе азаматсыңар сабагыбызды жыйынтыктайлы бүгүнкү биздин сабагыбыздын жүрүшүндө балдар динамиканын негиздерин таныштық. жана инерция кубулушун жақшылап түшүндүк деп ойлойм күч жана масса турасында кеңири маалымат алдық. жана ошону менен бирдикте ньютондун закондорун оқу үйрендік. тактап айтқанда ньютондун биринчи экинчи 3 закондорун окуп үйрендік. Алардың анықтамалары жана математикалык түрдө формулалар менен таныштық. эмесе балдар үйүбүзгө тапшырма баарыбыз ушул ньютондун және жана экинчи закондоруна күнүмдүк жашоодон мисалдарды келтиребиз жана ошону менен бирдикте китебибиздин китебибизди кітейісті карап жакшылап көнүгүүлөрдү кайталап окуп чыгабыз балдар анда эмесе балдар бүгүнкү биздин сабагыбыз ушу менен аягына келип жетти саламатта калыңыздар кейінгі сабагыбыздан көрүшкөнчө саламатта туруңуздар